Жана саат кейжи тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, кел, көңүл бур, ой жүгүрт. Энең сени 9 ай курсагында көтөрүп жүрдү. Кыйынчылыктын артында бир кыйынчылык, оорчулуктун артында бир оорчулук. Хаммалат умму вахнан ала вахн дейт Аллах. Бир кыйынчылыктан кийин кыйынчылык, оорчулуктан кийин оорчулук. Ва инда вадъаратул маут би айниха. Сени төрөгөн кезде өлүмдү өз көзү менен көрдү. Толгоо жан берүүдө кыйналат. Бирок урматтуу мусулман бир тууган сабыр кылат. Тишин тиштейт. Сен үнүңдү чыгарып төрөлгөн кезде сени көрүш менен көкүрөгүнө кысып сенин жытыңды жыттаган кезде жан берердей кыйналган бардык кыйынчылыгын унутуп коёт. Оорун кыйынчылыгын унутат. Сенин бир жытың жыттаган кезде сенин үнүң уккан кезде. Андан кийин сени төрөгөндөн кийин сенин кызматкериң болуп калды. Кечеи күндүз ал өзүнүн ден соолугу менен сага азык берет. Өз айласы кетип күчү кетет, сага күч кубат берет. Сенин тамагың анын көкүрөгү. Сенин үйүң анын кучагы. Сенин улоуң анын желкеси жана анын колдору. Ач калат сени тойгозуу үчүн. Уктабай сени уктатуу үчүн. Сенин жытың эне үчүн дүйнөдөгү эң жыпар жыттуу атырдан да баалуураак. Сенин жытың энең үчүн дүйнөдөгү эң жыпар жыт атырдан, эң жакшынакай гүлдөн да баалуураак. Эне үчүн дүйнөдөгү эң баалуу нерсе сенин бактылуулугуң. Сен үчүн өлүмгө да даяр. Сен аман болсоң болду. Ден соолугу чын болсо балам дейт. Бирок сен үчүн жанын берүүгө баарына даяр. Кудайдын кулу энең İmam Ahmed, İmam Nesai, İbn Mace rivayet kılgan bu hadiste okuduğum burada peygamberga bir salavat. En Muaviye İbn Cahime radıyallahu anhu. Muaviye Cahime'nin balası, Allah alardan razı olsun. Kale, etaytu Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Muaviye İbn Cahime peygamberin canına geldim dedi. Köngül bur. Muaviye İbn Cahime peygamberin canına gelip kultu, fakult, ya Resulallah inni kuntu arattul cihade ma'ak. Siz menin din üçün, Kur'an üçün, La ilahe illallah kelimesinin cahilti üçün cihatka salgılaşuğa dayar mın? Cihatka çıkayın dedi. Ne üçün? El körsün, koca kürsün üçün mü? Maktanı üçün mü? Yok. Abtagi bih ve ceddar l'akhira. Allah'ın razılığın, ahirette beyişti ümit kılam, o Allah'ın menin cihatka çıkayın deyip geldim. Kale veyhak ahayyiyetun ummak. Ахвалыңа бай болсун, энең тирүүбү деди. Мени менен жихатка чыгуудан мурда сенин апаң энең тирүүбү? Култу наам. Ова энем тирүү деп. Кала иржа фабирха. Кайт. Барып энеңди сүйгүн, энеңди сыйлагын. Сумма тайтуху мин жанибил ахар. Кийин башка тараптан келдим. Факулту я Расулаллах. О Алланын элчиси, мен сиз менен бирге Сирияга барам деген жок. 40 күндүк даватка барам деген жок. 4 айлыкка чыгам деген жок. Аллахтын элчиси пайгамбар менен Даиштин катарына барам деген жок. Сиз менен биргеликте жихатка чыксам, Аллахтын ыраазылыгына жетсем, ахиретте бейишке кирсем. Пайгамбар эмне деди? Вайхак ахайятын уммак. Энең тирүүбү? Ахвалыңа бай болсун, жихатты токтот. Энең тирүүбү? Култу наам. Ова энем тирүү. Фаржи илайха фабирха. Кайт. Барып энеңнин кызматын кыл. Энеңди ыраазы кыл. Энеңди сүйгүн, сыйлагын. Сумма атайту мина мами. Кийин астынан келдим кайра. Дагы кайталадым. Кайт, энеңдин кызматын кыл. Кайра келдим пайгамбардын башка тарабынан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, кайт, барып энеңди сыйла. Энеңди урматта. Кала вайхак илзам рижлиха фасаммал жанна. Эй жигит, барып энеңдин таманын астында кызматында болгун. Фасаммал жанна ушул жерде бейиш деди. Бейиш кайда экен? Эненин кызматында экен. Ал жаннату тахта акдамул уммахат. Бейиш энелердин кадамынын астында дегени
Al kadam nasıl demez? Oşalardın kızmatında bolu. Oşalarınızı razı kılu. İnnehel cennet. Hürmetli Müslüman bir tuğan, bu beyiş. Yenileri biz alardı kızmat kılsak, alardı razı kılsak, beyiş alardın tamamlasındayken.